Ассаламу алейкум, урматты достор. Pay-per-view. Біз азыр Балуан Шолақ спорт аренасындабыз. Саналуу көзүрмөмдөрдөн кийин ушул аренада PVL 4-чү турнири башталат, буйруса. Аны сиздер Wrestling TV Checkit.ru сайтынан көрсөңүздөр болот. Түз эфирде. Мыкты сапатта албетте. Анан башкы беттештерди тагыраагы Угуев Абакаров, Власов Махмудов беттешин уюштуруучулар айтып жатышат. Ушул атайын акылуу платформа менен Переходи на О. Жаңы топтомунда гана. Яндекс Плюс катталуусу 90 күнгө акысыз. Музыка жана подкасттарды угуу менен ырахаттан. Фильмдерди жана сериалдарды көр. Таксиге арзандатуу ал. Аудиокитептерди оку жана ук. Тезирек кошул. Яндекс Плюс катталуусун 90 күнгө белекке ал. Переходи на О. Сага керектүүнүн баары алдыңкы оператордун бир эле тарифинде. Тв менен көрөт деп. Ага чейинки беттештерди сиздер акысыз ошол Wrestling TV Checkit.ru сайтынан көрсөңүздөр болот. Эгерде сиздерге бул маалымат кызык болуп жаткан болсо, сиздерге сөз түрдөн мен өзүм Instagram баракчама чыгарып коем. Нурсултан Турузбеков деген. Ошол жакка ссылка шилтеме таштаймын. Wrestling TV руунун шилтемесин бул жакка да таштап коем албетте. Андан сырткары такыр эле акылуу платформадан кыйынчылык жаралат деп ойлоп жатсаңыздар, анда атайын ушундай пиратский платформалар да бар, акысыз эле көргөнгө. Аны дагы, анын да шилтемесин мен ошол Instagramга таштап коем. Кааласаңыздар историска кирип көрүп алсаңыздар болот. Бул жака таштайын десем YouTube андай нерселерди негизинен заблокировать этип салат. Казакстанда барыңыздар билесиздер, Underdog деген бир агентство бар. Ошо Underdog агентствосу ушунун баарын тең эми акчасына жасап бериптир. PVL өтө жогорку деңгээлде уюштурулуп жатат. Бир сөз менен айтканда, Казакстанда казакстандык туугандар турнир өткөргөндө мыкты деңгээлде өздөштүрүп алышты. Азыр бизде кичине кичине аксап келебиз бул жаатта. Жок, бул жакта баары тең жогорку деңгээлде. Россиядагыдай эле деп айтсак болот. Аренанын артында атайын дене жүйтүүгө ушундай жер каралган. Спортчулар ушул жерге келип азыр денелерин жылытып, андан кийин күрөштөргө чыгат. Анан мен өзүм атайын ушул Wrestling TV Checkit.ru сайтында кыргыз тилдүү раздел болот, бөлүк орус тилдүү, казак тилдүү болот экен. Ошонун жанында кыргыз тилдүү дагы раздел болот. Ошол жерде комментировать этем, баяндайм ушул күрөштөрдү. Эгерде кызык болсо, анда сиздер ошо кыргыз тилин тандап Wrestling TV Checkit.ru сайтынан мен баяндоомдогу күрөштөрдү да көрсөңүздөр болот, эми сиздерге кызык болуп жатса. Эмне дейбиз, балбандарыбызга ийгилик каалайбыз албетте. Ошол саламатта калыңыздар, жолугабыз, жеңиштер боло берсин.